Элестет, кечинде ставка 9% болчу, эртең менен турсам, 13% болуп калыптыр. Оформление кылган жокмун мен, эмне келе салып элем. Анда эсептеп көрдүңбү? Каякта, монча чыгашып атам. Красавицаны карачы. Машинени айтып атам. Базар жок, сонун. Тетиги турат эмеспи, баягы брачка бар го, тихоня. Жүрү, барып учурашканча машинасында көрүп келебиз. Жүрүңчү, машинесин атасы алып берди болуш керек экен. Эми жүрбөйсүңбү, эми барып учурашып коелу. Эй, азыр барсаң, баягы бала чактагыларды эстеп, бир кызыктай эле адам мен. Ой, сен өзүң кызыктуу болуп атасың, өзүнө бармак беле. Жүрү, машинасын көрөбүз да. Жүрү, жүрсөң. О, салам алейкум. О, эй, жигиттер. Кандайсың? Кандайсыңар? Жакшыбы? Канча болду? Кандай, ушул? Туратик? Жакшы, өзүңөр кандай? Кандай? Кайдан алдың мындай кычыраган машина? Алдык да, досум, алдык. Ата энең жардам берди болуш керек, э? А, жок. Мен өзүм строительный компанияда иштейм. Анан 2 жыл тынбай иштедим. Бир нече проекттерди бүтүрдүм. Анан жакшы иштедиң деп жумуштагылар премия да беришти. Анан алдык. Өзүмө белек кылайын деп. Аялым да кичине сүйүнүп калды. Жок, мен мындай машина албайт болчумун. Конечно, албайсың. Сенде мындай акча жок. Кандайча акча жок? Мен нормально табам акчаны. Эй, бул машинечи, могу краскасын карасаң, элементарный, эртеңки күнү чирип түшөт и машинеге да жарашпайт экен, жаман арзан көрсөтүп салат экен. Нормально көрүнүп турат. Братишка, мага ишенип кой, мен машинени билем го. Ичин кожа деп атасың, хорошо, кожа, бирок 2-3 жылдан кийин эле алмаштырышка туура келет. Алар экономить этишет, билесиңби? Да. Жок, эми мындай машина албайт болчумун, жаман минустары көп экен. Жүр, өзүбүздүн машиналарга баралы. Макул, анда, турат. Иштериң болсо керек. Жан кабыздар. Давай, братишка. Эмне? Анын машинасы канчалык асылып турбайбы? Мен билем да машинени, унчукпай турчу. Биздин экстра класста маршрут керек.